Мен азыр ушул сөздү улап кеткен, кечирим сурайм. Вице премьерге айтайын дедим эле да. Казакстан унду бизге чыгарбайбыз деген ушундай чечим кабыл алышыптыр. Биз 30-жылдары тууганда, казак туугандарыбыз ачка калганда, кыргыз эли сактап калган. Дайым ушундай кыйын мезгилде биздин кошуналарыбыз ушундай мамиле кылат. Эмне үчүн унду жабыш керек? Бизде таможенный союз, бажы биримдиги иштеп атабы? Фактически бүгүн иштеген жок да. Аны сиздер маселени коюшуңуздар керек. Же иштеш керек, же болбосо ушул кырдаалдан чыкканга чейин ушул режимди токтотуп, өз өзүбүзчө оокат кылышыбыз керек. Таможнянын түшкөндөн биз пайда табабыз деген маселе эмес бул жерде. Бул жерде биз бизнеске эркиндик берип, бүт жактан келе турган оборудованияларыбыз эркин келип, унду казак туугандарыбыз бербесе, башка жактан алып, ушундай тиричилигибизди өзүбүз жасашыбыз керек. Эмне үчүн бүгүн ошол бажы биримдигинин нормалары иштебей атат? Значит, бул иштебей турган маселе экен да. Маселени кабыргасынан коюшуңуздар керексиздер. Убактылуу тиричилик бүт ушул бажы биримдигиндеги өлкөлөрдүн ордуна келгенге чейин ушул турмуш тиричилиги убактылуу токтотуп, өз өзүбүзчө, өз алдыбызча оокатыбызды кылышыбыз керек деген маселени коюшуңар керек. Рахмат. Рахмат. Башка урматтуу депутаттар жок болсо, жооп бересизби? Жооп бериңиз. Анда кечиресиз, азыр таблого жазылыңыздар, көбөйүп кетти, таблону бергиле. Таблого жазылыңыздар. Азык түлүк маселесин эң башынан эле күн сайын көзөмөлгө алынган болчу. Анан ушул убакытка чейин Казакстандан ун, буудай келип аткан, бирок өткөн 4-күнү алар убактылуу чектөө киргизип, жалпы Кыргызстанга квота деп ушундай деп атышат, 30 000 тонна айына. Кошумча муктаж болсоңуздар, биз дайыма жардам берип турабыз деп. Анан ошол квотанын алкагында азыр ун, буудайлар кирип атат бияка. Кечээ гана чоң капкада өзгөчө дагы режим киргизип, ошо жүк ташуу 10дон, эртең менен 10дон кечки саат 7ге чейин гана уруксаат деген ушундай неме, жаңы тартип чыгарышыптыр. Бул тууралуу премьер министр бир нече жолу тиги Казакстандын премьер министри менен сүйлөштү. Мен дагы ал жерде вице премьер менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп атат. Айыл чарба министрлиги да өзүнүн линиясы боюнча. Анан кошумча жана сиз айткандай, Россиянын премьер министрине кат жөнөтүп, 100 000 тонна буудайга, ошонун алкагында, каттын алкагында бүгүнкү күндө матрезерв тарабынан жана кошумча бөлүнгөн 631 миллион сомго контрактылар түзүп, могу апрель майдын башынын ичинде буудайлар келип баштайт уже. Рахмат. Кийинки сөз депутат Токторов Алмазбек Сатиевичте.